Саламатсыздарбы, ата-энелер? Кандайсыздар? Карантин кандай өтүп атат? Тажадыңарбы? Уйкунун планын аткарып атасыңар. Бирок бир жакшы нерсени унутпайлы. Азыр үй бүлөбүз менен жакын болуп, балдарыбызга жакшы насаат айтып, балдардын жанында болгон убакыт келди. Азыр балдардын баары үйдө. Карантинде балдар менен эмне кылыш керек жөнүндө сүйлөшпөйлүбү? Сиздер даярсыздарбы? Анда эмесе кеттик. Балаңыз менен кыла турчу иштердин тизмесин түзүп алыңыз. Тизмеге балаңыз сөзсүз кыла турган иштери жана ал кызыккан, каалаган нерселери кириши керек. Мисалы, сабак жасоо, тапшырмаларды аткаруу сөзсүз кыла турчулар болсо, музыка угуу, оюн ойноо балаңыздын каалаганы болушу мүмкүн. Балаңыз менен үйдө отурганда көбүрөөк сүйлөшкөнгө убактыңыз болот. Аны менен жакыныраак болуңуз. Көп иштерди чогуу жасаңыз. Жөнөкөй эле кино чогуу көрүңүз, же тамак чогуу жасаңыз. Такыр эле болбосо, аны менен сүйлөшүңүз, сүрөттөрдү чогуу көрүңүз. Ушул нерсенин баардык тең аябай жардам берет. Эгер үйдө көбүрөөк адам болсо, балдарыңардын ар бирине өз алдынча болгонго мүмкүнчүлүк бериңиз. Бул өтө маанилүү. Азыркы карантин жөнүндө, вирус жөнүндө жакшылап маалымат берели. Алар өздөрү эмнени билишет, эмнени билбей атышат, сурап көрүңүздөр. Анан түшүндүрүп атканда аларды урушпай, коркутпай, аяр мамиле менен мамиле кылыңыздар. Балдарыбызга сак бололу. Эгерде сиз эмне кыларды билбей жатсаңыз, же балаңыз менен тил табыша албай атсаңыз, анда 111-ге чалыңыздар. Ал жерде акысыз психологдор менен сүйлөшөсүздөр. Урматтуу энаталар, балдар биздин келечегибиз. Аларга аяр мамиле жасайлы.